Ким бата бериңиз, рахмат. Бата берсин. Оомин, кабыл болсун. Жолуңар ачылсын, ийгилик болсун. 18-жыл эң алгыңкы өмүр өссүн. Демек, Абдай Кокназарович, сиздин зам деканыңыз болуп жүрдүм эле, көп жыл декан болдуңуз эле бизге. Ушу сиздердин жолуңуздарды жолдоп, ушу аксакалдардын жолун жолдоп дегендей ниет кылып атабыз факультетке. Сиз да бир ооз сөзүңүздү айтып коюңуз. Бул факультетибиз жаш факультеттердин катарына кирет, бирок алдыңкы факультеттин арасына кирип калды. Факультетиңизге, ишиңиздерге ийгилик болсун, жакшы жетишкендиктерге жеткиле, коллективибиз ынтымактуу болуп, өркүндөп өсө берели. Айтканыңыз келсин, чоң. Сиз дагы. Келиңиздер, жалпы университет үчүн дагы айтып коелук. Ошонун ичинде сиздин факультетиңиз, ушул жерде турган жааматка дагы, баарыбызга ушу жаңы жылыбыз, ноорузубуз, майрамыбыз жакшылык алып келсин, өнүгүү жолдо ийгиликтер болсун, ар бир коллективдин мүчөсүнүн үйүндө аманчылык, токчулук, молчулук болсун, биздин майрамдарыбыз көп болсун, Кудайым бизди кырсыктан сактасын, дайыма биздин дасторконубуз, моундай майрамдарыбыз жакшылыкка гана жайылсын. Оомин. Оомин. Мүмкүн болсо, мен да бир сөз. Мен да бир сөз айтып коеюнчу. Урматтуу жамаатыбыз, ушул келерки жыл ак жолтой жыл болсун. Биздин улуттук университеттин баркы дайыма жогору көтөрүлө берсин. Ар бир факультет ушул ректораттын мына дени сак, өмүрү узун, адамдын оң колундай, сол колундай, оң бутундай, сол колундай болуп, баары ушул ректору болсо, акылман башындай болсун. Ушул дайым жакшылыгына, жакшы тоюна, ушул Кыргызстан эмес, бул эски Советтер Союзунда жана башка дүйнөдөгү эң мыкты жогорку окуучулардын катарына кошулсун. Ошого биз даңктаналы, ошого сүйүнөлү, ушул дайым майрамда жүрө берели. Оомин. Мүмкүн болсо, бир эки ооз сөз. Жаңы стратегия, жаңы миссия, жаңылануунун үстүндө деп турганда, аябай нооруздун башталышы бизге символично болуп атат. Чын эле ушул нооруз майрамы менен биздин университетке жаңылануулар келсин, аксакалдарыбыз дайыма сыйдын үстүндө болсун, жаштарыбыз иштин үстүндө болсун. Эки тарап, үч тарап, үч поколение баары чогулуп, биз жакшы жакшы результаттарды пайда кылалы. Сиздерге рахмат чоң. Тилебиз. У моей Кыргызстан, Кыргызстан, Нооруз майрамы. Батыр азап бошанған, батыр Манас тауынан өткір чаап өтанған, өткір Манас тауынан кече тал чокунун жолунда эми байкап карасаң, э, сөйлөкөтү сөйлөтө, атка минген келбети көрсө көңүл бөлүнүп, ай менен күн тутулуп, караңгы түшүп калгандай, каар салып жалынса, 18 000 адамды кыргын кылып салгандай, толкуп өтсө Манаска туруштук береби, кыймылдаса Манаска Кытайдын эмес бүгүндү, ошондо кылымдын кара чарыкы, ой, келеби дүйнөй. Эң ай көрүңдү карасаң, айың менен күнүңдүн бирөөсүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин түрөөсүнөн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн шүрөөсүнөн бүткөндөй, жер курчаган дайранын ортосунан бүткөндөй, түгүлө соккон жүрөктүн толтусунан бүткөндөй, алдамыктын абынан эми байкап карасаң, кара чаат капанынан чамынып, көсүңгүрү карсындан жара тартсын немени жажагынан камынып, арзына арзынаны алдына туруп алганың ай көлүң Манас көк жалды окудай ошолор гана сүрөп, ой, калганда дүйнөй асман жакты бетинде тагы көктүн четинде алып кара куш арбайып асмандан бутун салды элең, ай көлүң Манас көк жалды ошолор гана сүрөп калган. Ой, минген атын карасаң, кулагында шамы бар, куюндан бүткөн жаны бар. Айкөлүңдүн бүгүндө оң жак жагын карасаң, алтындан кемер курчанган, айдай бетин нур чалган, күмүштөн кемер курчанган, күндөй бетин нур чалган, чекини жок кой көздө, сепкини жок ак жүздө Азизкандын Алмамбет айга булут жиберип, айдын көзүн немерип, күнгө булут жиберип, күндүн көзүн немерип, эң ала кең жайын сурасаң, анын жайы мындай: кечээ күнү Кытайдан бир кандыгым бүгүндө минип келген эмеспи, 21де жашында Эсен кандын алдында минип келген эмеспи, ичетинен сүт көйнөк кийип келген эмеспи. Алакең жайың ушундай, каалаганы ыйманы, каканда калган жыйганы, бет дегениң ыйманы берен алман көк жалдын айланайын калайык, ошондо бейитинде гана калган жыйган. Ой, кара тинден ак болгон келмеген, тили так болгон, актыгың көккө теңирден таанып келген эмеспи, билесиң менен чакырап берен алман көк жалын ашып келген эмеспи, ат бастырып момундай ана толук кыргызга калкым ошондо качып гана келген эмеспи. Ой, кара жаным бүгүн да кыйнап келген эмеспи, камчы бою жаш кетип ошондон каракең ошондон ыйлап гана келген эмеспи. Ой, алакеңдин жанында ата баягы 21де жашым бар, үйлөнө элек чагым бар, атагым анан болбосо андан да артык сен ушу тилеги тең ушу теңирим өзү Манаска теңдеп берген сен ушу 21де жашым бар, үйлөнө элек чагым бар, туурасызын бою бас, тулку бою кара таш, кара мурат, калың каш, карасаң эрден табылбас, агып жаткан дайрадай чоролордун жашы экен, чынба чын барар эр экен. Айкөлүң Манас көк жалдын айбатына туулган, өтүп кетсе Манас өкүлүп зыйнатына турары, кыргыздардын кыраны ошондон улаккандын. Ой, сыргагы дүйнөй. Бириккенде байрагың бийик болот. Манас — кыргыз рухунун туу чокусу. Кылыч кармап, кан майданга эптүү эл, коргонуп, эч кыйрабас четтүү эл. Кыран Манас — көк жаатам урпагы, кыргыз деген эч кыйрабас тектүү эл. Биз кыргызбыз, кыргыз деген намыс үчүн. Кылым билет кыргыздардын добушун. Элин коргоп, эр Манастай баатырлар эч кимге өз элин бербеген. Мен кыргызмын, кыргыз деген жаным бар, көкүрөктө намысым бар, арым бар. Алп Манастын учкунунан тутанган, жүрөгүмдө күйүп турган жалын бар. Мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган. Мен кыргызмын, баба наркын сактаган. Ата журтка жасасам деп бир эмгек, ар күн сайын чоң казакка аттанам. Мен кыргызмын, асман жерге жашташмын, эзелки мен келечек, мен максатмын. Кылыдагы кыйшай басым каалабайм, кырчылдаган кыргыз деген жакшы аттын. Мен кыргызмын, кыргыз жүрөккө өлгөм, кыргыз сүтүн ичип өсүп көгөргөм, улуу Манас баатырынын тукумумун, басмырлатып бастырбаймын төбөдөн. Урматтуу Кыргыз улуттук университетинин жааматы, урматтуу коноктор, алдыңызда экономика факультетинин атынан ибадат комузчулар тобу. Тосуп алыңыздар. Жакшылыктын жарчысы, кош эски жыл жакшылыктын камчысы. Нооруз келди, бир өзүңдөн башталат жаңы жылдын, жаңы өмүрдүн тамчысы. Нооруз келди, жакшылыктын жарчысы. Нооруз келди, эл журтумдун бактысы. Нооруз келди сүмөлөгүн көтөрүп, ыры бийлердин чатырын илип алып. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум! Бар тапканын жайнаткан, ысык чайын кайнаткан, кымыз жыттуу кыргыз дүйнөсү, мына кайрадан ушинтип көрүшүп отурганыбызга Жаратканга миң мертебе ыраазычылык билдиребиз. Мына салттуу оюн сармертенин башында жалпы жамы кыргыз журту казы кертип, жал коюп, каймак менен бал коюп, Ала Тоодо эт кылып, Ысык Көлдө чык кылып, сүмөлөгүн кайнатып, көжөсүн кайнатып, кечээден берки даярдыктарды көрүп отурабыз. Бүгүнкү экинчи ирет бөлүгүн баштоого уруксат этиңиздер. Ал муздактан, Ала-Атадан келаткан, Алтымыш ата майрамдап, ааламга койнун кең ачкан, ажырымсыз табият айкалышкан жер асман, Ала журт, Ала Тоо журтка кут болсун, алдыда Нооруз келаткан. Алгачкы салтанатты аземдүү баштап берүү үчүн батасы элди байыткан, кут таарыган Умай эжекебизди чакырып алмакчыбыз. Умай энебизди чакырып алсак. Алас, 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 ар балээден калас, айдан аман, жылдан эсен бололу. Алас, алас, алас! Жаз келди, улустун улуу майрамы келди. О Жараткан, жакшылыгыңды аяба. Алас, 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 ар балээден калас, айдан аман, жылдан эсен бололу. Пампабызга дан толсун, дасторконго нан толсун, өрүшүбүзгө мал толсун, бак көөрөк кетпесин башыбыздан, бак көөрөк кетпей, Ноорузубуз кут болсун, Нооруз болбосун, башыбыздан бак кетпесин, көөрөк кетпесин. Улуттук университеттин жалпы жамаатына бакыт консун, кут консун. Алас, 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 ар балээден калас, айдан аман, жылдан эсен бололу. Аксакалдарыбыз акылман болсун, байбичелерибиз мейирман болсун, кыз жигиттер, жаштар ыймандуу болсун. Алас, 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 ар балээден калас, айдан аман, жылдан эсен бололу. Алас, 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 ар балээден калас, айдан аман, жылдан эсен бололу. Бак дөөлөт кетпесин, ынтымак кетпесин, ийгилик болсун жалпы кыргыз элибизде, анын ичинде улуттук университеттин жааматына ийгилик болсун, бакыт таалай болсун, айдан аман, жылдан эсен бололу. Чоң рахмат, айткан каалоо тилектериңиз кабыл болсун. Умай энебиз Мамбетова Гүл эжекебиз болду. Азыркы кезеги, сөз кезеги Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин ректору Садыков Канат Жалиловичке сөз берилмекчи. Ошондой эле дагы бир сөз кезеги Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин бирлик комитетинин төрагасы Жумабеков Кубанычбекке берилмекчи. Жүрөктөн бересиң, дем бересиң, кыргызым, кыргыз жери, Кыргызстан. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, урматтуу биздин ардактуу студенттерибиз, коллегалар! Мына жаңы жылдык Нооруз майрамы келди. Быйылкы өтүп жаткан Нооруз өзгөчө болуп жатат. Сиздер өзүңүздөр көрүп жатасыздар, улуттук университеттин тегерегинде, биягында башкы корпус тегерегинде жатаканалар жана башкы корпустан окуу корпустардын ортосунда улуттук университетибиздин 85 тарыхы, жылдык тарыхы бар. Бирок андан да тереңирээк, пед институт боло электе дагы уюштурулган учур замандары болгон. Ушул. Университетибизде кандай гана адамдар иштеген жок, кандай өнүгүүгө, биздин мамлекетибизге салым кошкон. Кечээ атайын сүбөлөктү бышырып атканда, ошонун астында ушул университеттеги мурдакы өтүп кеткен, кыргыз мамлекетин түптөгөн, ошого салым кошкон аталарыбыздын арбагына куран окудук. Жакшы тилектер менен, жакшы баталар менен Нооруз тосууну баштадык. Азыр болсо дагы ушул иштерибиз уланып атат, майрамдык жакшы иштер болуп жатат. Жаштардын сары мерденин кечээ көрүп, бүгүн уландысын көрүп жатабыз. Ушунун баары, менин оюмча, жаңылануунун бир кандай бир символдору катары, белгилери катары. Жаңы жылыбыз, Нооруз майрамыбыз кут болсун! Аксакалдар айткан баталар кабыл болсун! Биздин ишибизде ар дайым ийгилик болсун, ынтымакты бекем сактайлык, өнүгүү жолдо ар бирибиз аракет жасап, ушул улуттук университеттин аты эч качан төмөн жака, жамандыкка деп айтылбасын, жакшылыкка гана, өнүгүүгө гана, өсүп жатышат, дагы өнүгөт экен деген сөздөр көбүрөөк болсун. Ошого биз аракет жасайлы. Сиздериңиздерди, баарыңыздарды Нооруз майрамы менен куттуктап жатып, өзүңүздөрдүн ишиңиздерде ийгилик, ынтымак, жетишкендиктер, үй бүлөңүздөрдө болсо аманчылык болсун деп тилейм. Жаңы жылыңыздар менен! Рахмат чоң. Урматтуу бүгүнкү салтанаттын коноктору, урматтуу кесиптештер жана биздин ушул жерде жаркындай болгон жакшынакай, татынакай студенттерибиз, сиздерди бүгүн кирип келген Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн өзүмдүн атыман, профсоюз комитетинин атынан, жалпы эле профсоюз уюмунун атынан чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздерге ушул жаз майрамы, Нооруз майрамы менен, мына Кудайдын күнү дагы бүгүн жакшынакай болуп, баарыбызга жаркырап, бирдей тийип турат. Ушундай турмушубуз жаркыраган турмуш болсун, алдыда ийгиликтер көп болсун. Билим берүү тармагында биз көп аракеттерди кылып жүрөбүз, ошол аракетибиз ишке ашып, чоң чоң ийгиликтерге жетели. Кыргыз эли өсүп өнүгүп, ошонун ичинде улуттук университетибиз өсүп өнсүн. Анан эми кечээден бери биз ушул сүмөлөктү кайната баштагандан бери биз жакшынакай тилектерди айттык, баталарды берилип атат, ошолордун баары кабыл болсун. Чынын айтканда, сүмөлөктү, Ноорузду биз эгемендик алгандан бери белгилеп келаттык эле, бирок университеттин тарыхында биринчилерден болуп кечээ күнү сүмөлөк кайнатып, ушул жерде тилек артып отурабыз. Кудай ошол тилегибизди берсин. Кудай биздин астыбызды ачык коюп, келечегибизди кең коюп, ийгиликтерди көп көп берсин. Баарыңыздарга, бүгүнкү келип берген, келбей калган дагы биздин коллективдин мүчөлөрүнө үй бүлөлөрүндө ден соолук болсун, иштеринде ийгилик болсун. Жер жарылып, чөп чыгып атканда, жаз келип, Нооруз майрамын белгилеп атканда дайым жакшы маанайда болуп, бири бирибизди куттукташып, сый урматта бололу, ийгиликте бололу, ынтымакта бололу, алдыга карай иштеп, алдыга карай көп жакшы максаттарды коюп, бири бирибизге жакшылыктарды тилейли. Рахмат, майрамыңыздар менен дагы бир жолу. Кыздар, эй кыздар, эй кыздар. Сагынасың ай, абаңдан айланды балакайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай. Аппак тоосун аралап, аппак түспөл ай келди, күмүш тоосун аралап, күмүш жүздүү күн келди. Сагынган элди кубантып, сармерден салтын улантып, маңдай тескей олтуруп, көөдөнгө азык толтуруп, ортого кызык таштадык, андерики бала сармерден деп баштадык. Баракелде! Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, Ала Тоонун жери деген, ак эмгектен тери деген, ак калпак кыргыз журтум, дагы бир жолу амансыздарбы? Ак калпак кыргыз элибизде, Ала Тоо конуш жерибизде, ак өргөлүү төрүбүздө, элибиз сүйүп баа берген сармерден бирөөбүздө өтө шаңдуу. Себеби бүгүн улустун улуу күнү, Нооруз майрамы эшигибизди черткилеп кирип келди, эрке бала. Баракелде, эрке жеңе! Эмесе сармердендин шартын бузбай, элибизде ар бир кыргыз баласы карындан чыкканда ыйлап чыкпай, ырдап чыккан эмеспи? Ыр менен кошо төрөлгөн, ырыска журту бөлүнгөн, ыр дегенде өлгөн, ырды жандай көргөн сармердендин ирети боюнча эмки кезекте ырчыларыбызга берели, эрке жеңе. Туура айтасың, айткан акыл туура болсо, уккан кулак баарына макул дейт, эрке бала, туурабы, кыздар? Саламатсыздарбы, байрамыңыздар менен! Эмесе. Ой, бото көз боздой, сени сагынган, жылытсам деп жүрөктөгү жалындан, башымды ийгеп бал сөзүңө татырбай, бачым басып өтүп кеттиң жанымдан. Бачым басып өтүп кеттиң жанымдан. Калдың жалгыз улутунуп өзүңчө, кабак чыттым көчө элдин көзүнчө, карабадың арт жагыңа кылчайып, калтем алдың алдамчынын сөзүнчө. Калтем алдың алдамчынын сөзүнчө. Көргөн сайын коросунан үйүңдүн, күйсүн угам күрк аралаш үнүңдүн, улам жанып жылдызыңды жылдыздап, учкундары сен жак учат сүйүүмдүн. Учкундары сен жак учат сүйүүмдүн. Баракелде! Сиздер назарыңыздарда эр жигиттин дулдулу, ат башынын кулуну Акматов Чыңгыз болду. Эмесе, эрке жеңе, бизге кандай жооп кыласыз? Чыңгыздын сүйүүсүнүн учкундары биз тарапка учса, биздин Айгерим айта көрбө деп атат сүйүүсүн. Анда ушул биздин Айгерим кызыбыз комуздун коштоосунда комузга колун ойнотуп, «Айта көрбө» аттуу музыкалык чыгармасын сиздерге сунуп берсин, жигиттер. Баракелде! Сүйкүм жүзүңдөй багасы, жүрөгүмдү тоюкка камабачы, окуучумдан кечке сүрдөп кетем, октой өткүр көзүң менен карабачы, окуучумдан кечке сүрдөп кетем, октой өткүр көзүң менен карабачы. Аре. Тилегимден жолуңду издебечи, каалаганым катылуу ичтегеди. Сени сүйгөн бактыма ыраазымын. Секетими тиктебечи, сени сүйгөн бактыма ыраазымын. Секетими тиктебечи. Күн артынан күн жылып, күн сайын мени күтүп жүргөнүң мага дайым. Ансыз деле көзүмдөн көрүп турам, айта көрбө, сүйөмүн деп кагылайын. Ансыз деле көзүмдөн көрүп турам, айта көрбө, сүйөмүн деп кагылайын, сүйөмүн деп кагылайын. Чоң рахмат, Эреке бала. Мынакей, биздин кечээ көчө концертибиздин биринчи бөлүгү мына ушул жерде шаңдуу шарт башталган. Мынакей, бүгүн дагы ошол сүбөлөктөрдүн ооз ачылып, мынакей, биздин улуу муундарыбызга таратылып атат. Агайындар, эгерде мүмкүн болсо, ошо казандын башына барып, сүмөлөккө дагы өзүңүздөрдүн каалоо тилектериңиздерди айтсаңыздар болот. Келиңиздер, ооз тийиңиздер таратылган. Анда биз уланта берели. Буюрса, жылыбыз жакшы жылдардан болсун, ошол сүмөлөктөй биздин дагы жер жүзүбүзгө жакшылык келсин, көчөк айтылган каалоо тилектер кабыл болсун. Анда, Эреке бала, биздин жамурай жумурай журтубуз сүмөлөктөн ооз тийип, каалоо тилектерин айткыча, биз ушул кыздар, балдар, бир жалпыбыз бир чогулуп, бир ырдап бербейлиби? Кел, жигиттер. Келинчеге айтканыңыз болсун. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Анда эмесе, аксакалдарыбыз, келиңиздер, ушул казан башына барып, сүмөлөккө бата кылып, батаңыздарды айтып койсоңуздар. Келиңиздер, биздин жигиттер шаңдуу музыка ойноп берсин, биздин аксакалдарыбызды дал ушул сүмөлөк алып баралы. Казандын башына барып, кечээ дагы биздин ушу ректорубуз, проректорлорубуз каалоосун айтып, сүмөлөккө өздөрүнүн бир колун салышкан. Келиңиздер, азыр дагы батаңыздарды айтып койсоңуздар, биз болсо өзүбүздүн оюн зоогубузду уланта берели. Келиңиздер, бата кылып коюңуздар. Элиса, жакшысызбы? Баарыңызга маалым, кыз сулууга деп сүмөлөктүн оозун ачалы. Жакшы жылдардын бири болсун. Мынакей, бата берели, келиңиздер, келиңиздер. Иштеп атат микрофон, э? Баштайсыңбы? Музыканы. Канча жылдан бери карай кеткен, ата бабадан бери карай келаткан жалпы майрам башталып атат. Күндөн жылдан жылга жакшы өркүндөп келе жатат. Мына ушу бүгүн университеттин ушул жаз майрамы кут болсун. Баарыңарды майрамы менен куттуктайм. Ден соолукта, аманчылыкта. Университеттин жалпы статусу бул Кыргызстан боюнча анысы деле биринчи болуш керек, мына болуп келе жатат. Алдыга карай өсө берсин. Баарыңарга ден соолук, аман эсен, бала чака аман эсен болсун. Окууда ийгиликте, башкасында жетишкендиктердин баардыгы ушу бүгүндөн баштап болсо да, мына ректорубуз Канат Жалыбевич баш болуп, ушу алдыга өркүндөп, университет өзүнүн. Илгерки статусуна кайта орносун, келсин. Айтканыңыз келсин. Айтканыңыз келсин. Бул жакта келгиле. Келиңиз, келиңиз, агай, агай. Бысмылла деп ачып алсак. Мында экинчи казан ачылып жатат. Дагы бата берип коелук. Келиңиз. Жалпы жаамат. Келген жылыбыз аманчылыктын жылы болсун, алдыга баскан ийгиликтин жылы болсун. Ар бир үй бүлөгө, ушул жерде биздин жааматта, улуттук университеттин үй бүлөсүндө иштеген, эмгектенип жаткан ар бирөөбүздөрдүн үй бүлөбүздө ар дайым жакшылык болсун. Жакшылыкка гана атыбыз чыксын. Ар дайым кадамыбыз мол болсун. Дасторконубуз жакшылыкка жайылсын. Омин. Сонун болуп. Эми муну Аксакалдардан дагы сүйлөйсүздарбы? Эме албайсызбы? Эми анда отуруп берсеңиз. Мен айтып берейинби? Агай, айтсаңыз. Четте тургандар ортого чогулуп атат баары. Агай айткандай, четте тургандар ортого чогулуп, бул дагы болсо ынтымактын белгиси экен. Ынтымактын белгиси. Ынтымактын белгиси деп атап коелу. Буюрса, университетибиздин иши алга жылы эң башкысы ошол окуу жайыбызда ынтымак, жашкенчилик болсун. Келиңиз, агай. Канат Жалин чекесинде аз эле калыптыр. Чекесинде дагы мындай кошулабыз деп жакындап калышты. Алдыга карай көтөрүлүү белгиси. Бирок кудай кааласа, көп келатат. Сүмөлөктү да ачып, сүмөлөктүн шарты боюнча кандай сүрөт көрүнөт деген бир божомолдорду салыш керек экен. Ошого карата карасак, мына ортого чогулуп, ынтымактын белгисин көрсөтүп тургандай, ал эми чекесинде калгандары 30 жылдан карап чогулалы деген ниетте карап тургандай да. Кудай буюрса, ушундай бир ийгиликке жетип, баягы бир чоң ынтымакка жетели, ийгиликке жетели. Ынтымактын аркасы менен жакшылык болсун, ноорузубуз кут болсун, дагы ийгиликтерди алып келген жылдардан болсун. Эң жакшы тилектер болду. Буюрса, мына ушундай сүмөлөктү таң атканча кайнаткан мына ушул кыздарыбыздын эмгегине дагы бир баа берели, азаматсыздар. Мына могул жерде кыз жигиттерибиз түнү менен ушул уктабай отуруп, казанды токтотуп койбойт, айлантып отуруп бышырышты. Мына эртең менен саат 6да гана токтоттук, кечки 6дан эртең мененки 6га чейин 12 саат кайнатышты. Албетте, ушул айыл түрдө айтылган ак тилектер кабыл болсун. Керек. Ооба, казандын башынан ушундай иш чараны уюштуруп жаткан биздин уюштуруучуларга, бешинчи Келгиле, эми уюштуруучулар, кыздар, идиш аяңарды берип, ооз тийгизгиле эми. Казандын башынан ооз тийгиздер. 10 саат болсо, биз уланта берелиби, уланта берели. Азыр ооз тийбей калган кимге жылат? Кандай кылабыз? Аралаштырбайсыңарбы эми, шашпай неме кылат. Эжеке, алып туруп, өзүңүз баштап аралаштырыңыз, аралаштырыңыз, бир сыйра аралаштырыңыз. Агай, келиңиз, өзүңүз аралашып келесиз. Чогулган элди бел тартып туруп, азыр сымылдап бириксин, баары бириксин, анан бир казанда кайнасын. Айтканыңыз келсин, агай. Түбүнөн, түбүнөн, мына эми окшош. Кечээ бүт баарына куран окуттук. Тиги эле балдай болуп калыптыр, балдай. Өңү да жакшы болуптур, агай, э. Балдай болуп. Сүмөлөк жасагандардын бейли жакшы экен, э. Караңыздарчы, сүмөлөк балдай болуп, таттуу болуптур дегендей. Балдай болсун, жакшы. А, сонун болуптур. Абдан жакшы. Ичиңизден мен куюп берем. Тилегиңизди айта бериңиз. Ысыкта. Кандай кылабыз? Азыр биринчи. Чөмүчтөн бир эле. Түбүнө чөп кой, түбүнө чөп кой. Келиңиздер, аралаштырып коюңуздар. Тамак, тамак, түбүнө абайлагыла. Болду, болду. Мындай болсун. Мындай ошол чөмүч менен эле мындай кыла берсең. Бияка, бияка. Ысык болуш керек. Ысыкка да суугуна чогуу күйөлүк, чогуу. Сонун азаматтар, мынакей күнүбүз жаркырап, ачык, сүмөлөңүз мыкты болду. Бар болгула, ынтымак, биримдик, бирашкерлик орносун жерибизде, элибизде. Ооба, отургуза берем.